Канат убагында жакшы эле жардам кылып, чуркап эле жүрбөдү беле? Канат, блядь. Ал Айкөл үчүн улаптыр өзү. Канат, Жеке. блядь, жүргөндө Айкөл интрига болгон, пидарас дагы эле интрига. Бул пидарасты Айкөлдөн чыгар деп протокол жаздык, бул чыкты. Канат менен мен юрист, мен кыйын экен деп, мен анча мынча окуганды билем, кичине ручка арманды, кол койгонду билем. Мен аны мыйзам түрүндө, кагаз үстүндө сүйлөшөм. Лично, блядь, Канаттар келгенде көмүргө барып туруп, аятын баш кылып туруп, камчынын Капар деген бир кудасы көтүнөн итергенде, бияка келип туруп, Элиске чейин чыгып, үстүнө чейин чыгып барып, камчы менен бүтүргөм ошо иштечи. Койгула, бля, Айкөл иштеп атат бул жерде, бля, порядок должен быть. Хорошо дедим, дедим. Анан кийин турду, Эркин байке менен уже чыга баштады. Анан байке, кой, андай мындай болуп, аякты бүтүрдүк. Канат чыгып атат да, э? Ооба да, жок, общий аят баяттар чыгып атат да. Анан кийин Тургунбаев, блядь, ОПГшник, кийин акта жүрөт, мен аны камайм деди. Уруп келдим, кой, Мелис байке иштеп атат, порядка кылып атат. Айкөлдүн баласы деп эле калпайт. Айкөлдө бала, эркекче иштеп атат, аят деген. Мына порядокты карап атат, хорошо деди. Анан кандай кылабыз? Мына иш жүрбөй атат, кредит алыш керек деди. Хорошо. Кандай, эмне кылабыз? Кагаз жазып берип кой, мен чуркай берейин дедим. Чуркап атам, 50 миллион сом кредит алып бердик. Мен анан, мен деле адаммын. Мына жашатын иштим. Мен Канат байке айттым, 50 миллион алып аттык, эми кичине чай пул бирдеме кыла коелу деп эле айттым ушинтип. Ой, энең түскен, болбойт. Мамлекет карап атат, мамлекет үчүн, эл үчүн, жер үчүн. Ой, мен анда чанда чайга чакырат, төргө отурсуп, ой, мекен, мекен, мекен деп коет, блядь, тартаңдап кетем. Анан кийин аерден туруп кетти тендерден. Аны да материалын көтөрүп чыгып атам акесин. Азыр повторно эме кылып атам, каерден, кандайча пониженный цена менен кандай кылып алып кеткен. Анан кийин Канат байкеге айттым, Канат байке, көмүрдү иштеп атып, кичине мындай кылып кылбайбы. Ой, энең кое тур, эй, анан мага чыгышты, эй, ташып атат. Айкөл малдар барып ташый берсинчи. Ой, энең интрига, токтот, нихуя. Анан кантип эле бүгүн Айкөлгө күйүп калдым. Канат мейли. Кандай болсо Кудайга койдум деп, анын бетинен айттым. Кагаз түрүндө сүйлөшөм. Мен сага, Канатка айттым, блядь, сен Асанбекти өлтүргөн, сен арбак урат энең, сен Асанбекти өлүп, же жүрөгүң кармап өлөт, же асылып өлөт, эки эле вариант бар сен. Сен өз ажалыңан өлбөйсүң, блядь. Асанбек өлгөндөн унчукпай койду. Бул жака аттыкты. Бул көмүргө да мен тигилер менен деле мындай аласа бересем деле жок. Мирлан, аяттар мененчи. Просто, бля, что-то косо карап эле тияк буякта кылганда айттым, аят, бля, хорошо, нахуй. Мебелдерди алып келип коюп кой, нахуй, десем, жок, мен офис ачып атам, блядь, нахуй, тияк буякта заебал, давай, нахуй, деп өчүрүп коем. Тияка чыгып алып келдик. Эми жике Канатка тартып атам. Досуң эми. Жок, эй, мен Досуң. Бирок чындык ачуу болот. Тарткан жокмун мен. Мен Канат менен Канат эгер, блядь, Айкөл жамандык көрсө, Кудай, блядь, кечирим кылып кетсин. Жамандык көрбөйүн деп айткан жок. Жамандык көргөн жок. Кудайга шүкүр, генерал деп коет. Көмүр менен ишим жок жүргөндө, мен жаңы төрө болгондо Мэрбек деп аяттап ушул чейин келип жүрчү, офиске отуруп, бля, Мэрбек чуркады. Баары чуркады да, бля, койсок, анан мына результат көрсөтүш керек деп чуркап жүрдүк. Анан мен жана интернат достор, ФУИде иштегендер чыкты. Меке, бля, бияк мындай болуп атат, кыргыз көмүр мондай кылып бирөө чыгып атат деди. Анан кийин келди, Канаттын көзү бар, ошондо келип туруп Мэрбек айтты. Мына 50 миң баксы турат мына. Бияка туруп тур, бля, азыр бүтүрөбүз, анан дальше дагы 50 аласың деди. Мен айттым, чу, блядь, нахуй, бул жерде силер кумторский вариант кылып атасыңар. Силер болбойт деп отказ. Канат аны да билет. Мен өткөн баардык жолго менингдиски, мен ошону акмак кылып, ушунча жериңерди билген, мен ошондо 100 алып алып кете берсем болмок экен депчи. Мынакей, чындыктын баары ушундай болгон. Эгер Канаттын претензия болуп, менин жакшылыгымды унутуп, Канат үчүн мен көрүнгөнгө чейин жаман көрдүм. Акыркы приказы кетип атканда, акыркы приказын Жантөрө Сатыбаев ушуну назначить деп эле кеткен. Акыркы ушул болгон. Ошону коюп эле бүттү, отставка. Эми Ортоңордо дагы куя нерсе бар экен, анычы өзүңөр чечип. Жок, Ошондон чыгып. Короче, мындай да, ошонун баардыгынчы бизди аралаштырасың. Блудняга бизди Эми чоң ошондо эле бүтүрүп. Кыскасы, блудняга бизди Мен аралашкан жок. тыгыпсыңар да, кыскасы, биздичи блудняга пиздец тыгыпсыңар да. Биз мындай да, акта караны кара деп келатабыз, блядь. Ким журуп өлөйүн деп атсачы, кое тургула деп атабыз. Просто бул жерде мындай, аман тур, дальнейший кандай болот, ошону эле айткылачы, дальнейший кандай болот и как будем жить? Байке, айтып коеюнчу. Ала көмүрдүн немеси эмне болот? Мен көмүр боюнча.